Туугандар, 2,5 ай мурун күйсө күйүп калсын, алса алсын, албаса күйүп эле калсын деген баягы акамдын сөзү бар эмес беле? Ошону тартабыз азыр. Баягы нектарына бир челектен дары оодарып атты эле да. 10 килодон, 10 килодон. 10 кило. Ассаламу алейкум, ака. Быйыл мөмө салды, сабадыбы? Быйыл мөмө салды, мына. Мөмөлөрү өнүп турбайбы, мына. Күйгүзүп койбодуңузбу? Быйыл күйбөдү, мөмө салды. Бул сиздин берген дарыңыздан болдубу же башкадан болдубу? Ону айта албайм, бирок ушул дары салып көрдүк, болгон эмес да ушуга чейин. Эми болду. Мөмө салды. Быйыл жакшы эле мөмөлөсү бар го. Быйыл үстүндө жакшы эле экен мөмөсү. О, наркыларда дагы бар, жакшы эле. Үстүлөрдө кыйла жакшы болуптур. Быйыл буюрса нак сатат экенсиз да. Иншалла. Ан түшүп калып атат да. Түшүп калып атабы жерге? Кара. Шире түшүптүр да өзү негизи. Муну карасаңыз, шире бар экен да. Кече дарыладым. Дарыладыңыз, эмне дары бердиңиз? Билбейм атын. Аптекарь берди да. Ана бияка келиңи да. Ha. Бирак келсеңиз, мына, мына нак түшүп атат. Бияка келиң, мына. Көрүнүп атабы? Эмне? Мына көрсөңүз, мына сарыны. Эмне бул сары? Неме го? Личинка го. Личинка го. Личинка коюп атат экен да. Куртпу? Курт. Получается, дарыны тоготкон эмеспи? Жок. Бул жетише албай атат да дагы эле. Дагы эле азык жетиштүү эмес. Дагы эле жетишпейт дейсизби? Менимче, дагы эле жетишпейт азык. Азыкты көбүрөөк бериш керек экен да. Эргешке тийишип койду, мына жерде чоң нагын кесип салганда. Эй, сен кестиң, мына болуп баштады. Коңшу кесип таштаган дарагын. Мен кышы менен кестим го. Заңдап. Демек, туугандар, эгерде Мына ошо нагыларда дагы бар. Жакшы эле, мына. Мыналарда турат. Сиздердин дагыңыздар болбой атса, ушул методду кылып көрүңүздөр. Быйыл чаңдаштыруучусу кошо ула бергенмин. Көктөдүбү? Көктөдү ана. О, жерде көктөптүр. Жерде билбейм. Бул да көктөптүр, эй. Жерде көктөптү кана. Мына. Мынакей. Бирөөсү көктөптүр. Чаңдаштыруучу деп мына жерге коюп бергем. Эгер чаңдашпай аткан болсо деп. Мынакей нак. Чындыгында жакшы болуптур. Мына. Бирок шире түшүптүр. Ширеге каршы беришиңиз керек экен. Бердим да, кече бердим. Мына мыягдан тапсаң дагы болот. Мындай. Быйыл жакшы экен. Жылбырактары да жакшы экен да. Дарыладым кече. Картошканын жүгүн дарыладым. Мына, туугандар, күйүп калыптыр, а? Күйбөптүр. Айландырып дары берип чыккан. НПК бергенсиз, а? Жок, эле. Диамофоска бергенсиз. Диамофоска. Онуку. Мына ушундай сиздерде тоголок нак бар болуп албай аткан болсо, демек, күчтөндүрүп жакшылап багыш керек экен да. Балким, погодасы туура келгендир, аба ырайы ушундай туура келип калгандыр. Бирок балким дары жардам бергендир. Негизи Кудайдын бергени. Мынакей. Сиздер менен Багыстыр Кыргызстан каналы болду. Туугандар, тынч аман болуңуздар.